Beyiş Nuru. Апаларыбыз Жоробекова Рахиманын 70 жылдыгына жана Абдуапова Мавлиданын 60 жылдыгына арналат. Алгачкы мусулман Хадича бинти Хуайлид. Алгачкы мусулман, алгачкы дос, алгачкы жолдош, момундардын алгачкы энеси, Аллахтын жана Жабраил алейхиссаламдын саламына ээ болгон 25 жылдык жубай, мээрим пайгамбарынын дартташы, сырдашы, исламияттын алгачкы демөөрчүсү, дастандарга айланган ахлагы менен Кубра, тагыр айтканда улуулук макамынын ээси, Тахира, башкача айтканда таптаза деген наамга татыган энебиз Хадича бинти Хуайлид энебиз тууралуу сөз ачабыз бүгүн. Бир күнү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям пайгамбар мечитинде отурган эле Хадичасын эстеп кетти. Арине, анын өлүмүнөн бир канча жыл өткөн болчу. Бир таяк менен жерге 4 сызык сызды да ушундай деди пайгамбарлар пайгамбары. Билесиңерби, булар эмне? Сахабалар ар дайымкы адептүүлүктүн үлгүсүн көрсөтүшү. Аллах жана анын элчиси жакшы билет деп жооп беришти бири ооздон. Жылмайынкы маанайда 4 сызыкка караган Расулулла бейиштеги аялдардын эң жакшысы ушул төртөө деп айтты. Биринчиси Имрандын кызы Исанын апасы Мариям. Экинчиси фараондун аялы Асия. Үчүнчүсү Мухаммеддин кызы Фатима. Төртүнчүсү да Хуайлиддин кызы Хадича деп санап берди сүйүктүү пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Атын айтуусунда эле буула түшкөн үнүнүн өзү да ааламдардын мырзасынын Хадичасын канчалык сагынгандыгын түшүнүү үчүн жетиштүү эле. Аллах элчисинин жубайы Айша энебиз разиаллаху анха Хадича энебиз менен бир учурда пайгамбарга жубай болбогондугуна карабай, эң көп андан кызгангандыгын айтып калчу. Атүгүл Хадича энебиздин каза болгондугунан көп жылдар өткөндөн кийин бир күнү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын жанына караган бир кемпир келген болчу. Ааламдын сыймыгы саллаллаху алейхи ва саллям жол бергиле алайылга деп айтты сахабаларына. Жада калса өз чепкенин жерге жайып, аны чепкендин үстүнө олтургуза, өзү да анын маңдайына отурду. Азрети Айша алыстан карап жатты, кызыгып да жатты, бир аз кызганып да жатты. Ким болду экен бул аял? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям аны менен сүйлөшүп жатып, кээде күлөт, кээде ыйлайт. Айрым учурда да жыргап аны угуп калат. Айша энебиз разиаллаху анха өзүнүн суроолору менен көптөгөн белгисиз маселелерди ачыкка чыгарган. Ал сурабаса биз да үйрөнө албайт болчубуз. Аял кеткенден кийин Айша энебиз Расулуллахтан ал аялдын ким экендигин сурады. Аллах элчиси ал аялдын Хадича энебиздин курбусу болгондугун айтты. Албетте, бул сөздү Расулуллах аялдарын кызгандыруу үчүн айткан эмес. Хадича энебиздин жашоосундагы ордун бүткүл ааламга көрсөтүү үчүн айткан эле. Бизге дагы Хадича энебиздин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын дүйнөсүндөгү кадыр баркын көрсөткөн. Муна дагы бир жандырмак. Көрсө Хадича энебизди эскерип, өткөн окуялардан сөз кылып, ошондон улам пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бирде сыздап, бирде куунап отурган турбайбы? Муну ойлогон Айша энебиз адатынча кызганып кетти. О Расулулла, Аллах сага дагы да жакшысын, дагы да сулуусун насип кылбадыбы? Эмнеге кечкеле Хадича, Хадича дей бересиң? Деп салды ичи түтөй. Туура, бул сөздөрдү Айша энебиз кызгангандыгынан айтты. Бирок Хадича энебизге карата айтылган бул сөз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын өңүн өзгөрттү. Эй Айша, бүт баары мени жалганчы дегенде, ал мага сен акыйкат жолдосуң. Жолуңдан кайтпа. Аллах сенин мээнетиңди текке кетирбейт деп артымда турду. Бүт баары мал мүлкүн аяганында ал ислам үчүн мал мүлкүн колума сунду. Каалаганча ислам үчүн сарпта деди. Жалгыз калганда өөгүм, кыйынчылыкта жөлөгүм болду. Сабыр кыл деп ар дайым жанымда болду. Жок Айша, Аллах мага Хадичадан да жакшысын берген жок деп айтты. Хадичасы анын жубайы болчу. Ал саллаллаху алейхи ва саллям 25 жаш кезинде Хадича энебиздин өзү ага үйлөнүү сунушу менен кайрылган. Хадича энебиз Мухаммед саллаллаху алейхи ва салламдын адеп ахлагын жактырган эле. Анткени ал эл арасында Мухаммадул Амин, башкача айтканда ишенимдүү Мухаммед деп таанылган. Жүзү да буга чейин келген жана келе турган адамдардын арасында эң келишимдүүсү эле. Анын келишимдүүлүгүн Азрети Айша төмөндөгүчө сүрөттөйт. Юсуф пайгамбардын сулуулугун көрүп бармактарын кескен аялдар
менин мырзамдын сулуулугун көрсө, анда ошол бычакты жүрөктөрүнө сайып алышмак. Ушундай келишимдүү болгон пайгамбарлардын төрөсү Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам. Болгону анын көрүнүшү да сулуураак беле же адеп ахлагыбы, аны айтуу кыйын. Хадиченебиз да андагы ушундай өзгөчөлүктү байкаган эле. Чындыгында Хадиченебиз да көптү билип, көптү байкаган даанышман аялдардан болгон. Меккенин алдыңкы соодагерлеринен болгондугунан бай да болчу. Кадырлуу жана башы бош болгондугу, анан да адеп ахлагынын да жакшылыгынан улам Азрети Хадичанын жуучулары көп болгон экен. Алардын катарында Абу Жахил бар болчу, Абу Суфиян да бар болчу. Кийин ал Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламды тандап кеткенде аябай кызганышып иштери үрттөндү. Бизде Меккенин беделдүү адамдары турса, ал Абдулмуталиптин жетимин өзүнө ыраа көрдү деп аябай күйгүштү. Алардын пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга болгон кеги тээ ошол кезде эле башталган эле. Кантсе да үйлөнүү аракеттери башталды. 40 жашында болчу Хадиченебиз анда. Майсара аркылуу кабар жөнөткөн эле гүл жүздүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга. Аллах элчиси саллаллаху алейхи ва салламда Азрети Хадичадан келген үйлөнүү сунушун кабыл кылды. Эмесе пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам буга чейин турмушка чыкпаган жапжаш кыздарды да тандай алмак. Эгер нафсы менен аракет кылган бирөө болгондо албетте. Анткени Хадиченебиз 2 ирет турмушка чыккан 3 балалуу жесир аял болчу. Бирок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдагы Тахира, башкача айтканда таптаза деп наам салган Азрети Хадичанын ахлагынан таасирленгендиктен ойлонбостон кабыл кылды бул сунушту. Бир нерсени байкап кала алдыңызбы? Хадиченебиз али вахий келбеген, буйрук, тыюу деген нерселер болбогон караңгылык бир доордо эле таптаза деген лакапка ээ болгон. Пайгамбарлык нуру, Курандын шооласы каптаган ушул жарык доордо, караңгылык доорунда таптаза калган Хадича энебизчелик таза бойдон кала алдык бекен. Той асмандык нурлар менен шөкөттөлгөн болчу. Али бейттин башкача айтканда пайгамбардын урпагынын таянган пайдубалы эле бул нике. Хадиченебиз Аллах элчисине карап, «О Мухаммад, мен да жетим, сен да мага окшоп жетим. Тоюбузга сенин сүт энең Халиманы чакырсак кантет?» дейт. Натыйжада аны тойго чакырышат. Тойдон кийин Хадиченебиз Халима энебизге, «Биз менен чогуу жашап, биз менен калсаң» деп сунуш айтты. Бул окуяны бүгүнкү күндөгү абалга салыштырганда таң калаарлык э. Бүгүн кыз келиндер кайненем менен жашабайм, кантип жашамакмын деп мурдун тырыштырышат. Анда алар үчүн Хадиченебизден бир дарс бар. Мына силерге үлгү, мына силерге өрнөк. Эмесе Халименебиз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын өз энеси дагы эмес, сүт энеси. Бирок ал аял жолдошу үчүн кымбаттуу болгондуктан, сүтүн берип сүйүктүүсүнө энелик кылгандыктан Хадиченебиз да ал кишини баалап барктады. Сүйүү сүйгөн адамыңдын баалаганында барктап, жакындарында сыйлоо деген эмеспи? Сиздин сүйүп жактырып тийген күйөөңүздү, багып чоңойтуп сизге тартуулаган энесин сыйлап, урматтай албасаңыз, бул не деген сүйүү, не деген наңкөрлүк, не деген акмакчылык? Же динибизде, же улуттук түпкүлүгүбүздө болбогон кайнене менен жашабайм деген талаптарды каяктан үйрөнүп жатат андай келин сүрөйлөр? Наташалардан ким билет? Ким кайсы коомго окшошкусу келсе, ал дагы ошолордон деп айтат хадисте. Алла бизди да Хадича энебиздей, жакшы көргөндөрүбүздүн жакшы көргөн жакындарында жакшы көргөндөрдөн кылсын. Анткени сүйгөн адам гана сүйүлөт, сүйө албаган сүйүлбөйт. Куттуу тойдон кийин Абу Талиптин оюна ушундай бир кыжалат ой келди. Мухаббетим колунда жок бир киши. Хадича болсо бай аял. Ошол себептен инимди кемсинтип таарынтып койбоду экен деп сана аркы айтышты да Наба деген аялдан алардын үйүнө барып келүүсүн өтүндү. Бир канча убакыттан кийин келген Наба айым, мен Меккеде андай үй бүлө көрбөдүм. Мухаммед келип, ага пайгамбарлык келе элек болгондуктан атынан айтты. Эшикти каккыласа ошончо кызматкер турса да, эшикти ачуу үчүн Хадича өзү чуркап барат экен деп айтып келет. Хадичанын оозунан атам апам сага курман болсун деген сөз түшпөйт экен деп кошумчалайт. Алардын сүйүүсү дастандардын дастаны эле. Расулуллахка катуу сүйүү менен байланган Хадиченебиз пайгамбарлардын төрөсү 6 перзент берди. Касым, Зейнеп, Рукия, Умму Гүлсүм, Фатима жана Абдулла. Уул балдары көпкө жашабастан бейишке куш болуп учуп кетишти. Хижраттан мурунку жылдарда бир күнү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам үйүнө келгенде Хадиченебиздин ыйлап жатканын көрдү. Расулуллах андан эмнеге ыйлап жатканын сураганда Хадиченебиз кантип ыйлабаймын? Уулубуз Касым эмчектен чыкпай туруп өлдү деди жүрөксүздөй. Ал
enelik мэрим менен жашып жаткан Аллах элчиси Жашуа: "О Хадичам, ал бейиште" деп айтты. Хадичене өз жок дегенде эмчектен чыккандан кийин кеткенде көкүрөгүмдү сыздатып сүтү калбаганда деп ыйлап бышактап жиберди момундардын энеси. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам анын көңүлүн жубата: "Хадича, билесиң бе? Ал ушул тапта бейиште сүтүн ичүүнү улантып жатат" деп башынан сылады. Хадичене өз баласынан ажыраган бир эненин күйүтү менен: "Бирок анын энеси менмин да, мен ичиргенимди" деди шолоктой. Ова, энесинен атасынан ажыраган бир балага адамзат жетим өксүк деп бир ат бериптир. Бирок баласын жоготкан эненин абалын сүрөттөп түшүндүрүп берер бир ат да табылышпаптыр. Хадичене өзүнүн да ушундай аяныштуу абалына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын жүрөгү эзиле сыздап кетти. Кантип сыздабасын? Ал дагы атасы болчу. Анын үстүнө ааламдарга рахмат, мээримдүүлүк катары жөнөтүлгөн бир ата эле эмес, бир пайгамбар да болчу. Ал бала күйүтүн тартып жаткан Хадича энебиздей эле. Андыктан Расулуллах момундардын энесине карап: "Хадичам, каалайсың ба? Аллахка дуа кылсам да сага касымдын бейиште сүт ичкендигин көрсөтсө" деди. Башка жетканда анын эне сүтүнөн куру калбагандыгын, төөлүктүү бактылуулук жайына кеткендигин көзү менен көрүп ынанып да көңүлү тынчыса деген. Туура, кайсы эне о дүйнө көчүп кеткен баласын жок дегенде бир жолу көргүсү келбесин. А бирок Хадиче энебиздин да улуулугу мына ушунда. Анын бул сунушка айткан жообун угуп, сиз да таңданбай койбойсуз. "Жок" деди көздөрүндөгү жашын сүртө Хадича энебиз. "Жок, Аллах элчисине ишенем. Бул мага жетет" деп айтты. Мындай жоопту кайсы эне бере алмак, айтыңызчы? Хадичене өз жообу менен кандай ыйманга ээ экендигин бүт ааламга дагы бир ирет көрсөттү. Хадичене Аллах элчисине ушунчалык ишеним менен садакаттуулук менен байланган эле, аны жашоосунда ар дайым өзүнөн өйдө көрүп сыйлап турчу. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи ва саллам Хадичене өзүнүн сүйүүсү боюнча: "Мени Аллах Хадичанын сүйүүсү менен ырыскыландырды" деп айтканы бар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам Хадичене өзүнүн мынчалык бериле байлангандыгына жооп катары ал дагы бериле байлануу менен жооп көрсөттүбү? Албетте көрсөттү. Анын өлүмүнөн көп жылдар өтсө да союлган курмандыктардын этнинин эң жакшы жерлерин Хадичене өзүнүн урматына деп эң башта энебиздин туугандарына, курбуларына таратат болчу. Өлүмүнөн далай жылдар өтсө да Айшенебиз менен олтурганда сырттагы үндү Хадиченебиздин үнү деп ойлоп эшикке атып жөнөдү. Өлүмүнөн далай жылдар өтсө да ичим дагы эле Хадичанын сүйүүсү менен толуп ташууда деп айтты. Өлүмүнөн далай жылдар өтсө да тагыраагы Меккенин багынтылуусунан кийин жүздөгөн үйлөр пайгамбарын коноктоону куштарлык менен каалап жатканда Расулуллах чатырын Хадича энебиздин кабырынын жанына тектирди. Маалым болгондой Хадича энебиз менен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам Мекке доорунда өмүр сүрүшкөн. Эмесе исламияттын жайылуусу, исламий негиздердин жашалуусу, хадистердин жайылтылуусу, мындайча айтканда исламияттын өзөгүн түзгөн орчундуу окуялардын көп бөлүгү Мадинада болуп өткөн. Ал убактарда Аллахтын элчисинин жанында Айша энебиз баштаган бир канча аялдар болгон. Андыктан бизге эң көп маалымат ошол энелерибиз тууралуу келүүсү керек эле. Бирок тарыхта эң көп маалымат Хадича энебиз жөнүндө келет. Буга себеп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын Хадича энебизди такыр унутпагандыгында. Ал өлсө да Аллах элчисинин жашоосунда жана көңүлүндө жашап жүрдү. Ошондуктан анын аты көп айтылат, ошондуктан ал көп эскерилет. Мына ушундай айтылгандардан Аллах элчисинин көңүлүндө Хадича энебиздин канчалык терең из калтыргандыгын сездиңизби? Жараткан эгем ар бирибизге ошондой терең издер калтырууну насип кылсын. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын үй бүлөлүк жашоосун жалпылап эстептесек 38 жылды түзөт. Анын 25 жылын Хадича энебиз менен өткөрдү. Анын өлүмүнөн кийинки 2 жыл бою бойдук жашады. Жоготуу кайгысынан кутула албай жүрдү балким. Анткени Хадича энебиздин үйү пайгамбарлыктын бешиги болгон. Анын үйү эң көп вахий келген үй болчу. Куран окулган биринчи үй болчу ал жер. Алгачкы намаз окулган жер. Тээ кылымдардын ары жагына нур, кубаныч, бакыт, шаттык, бейпилдик сунган жер болгон ал үй. Мына ошондой үйдө, ошондой атмосферада чыныгы үй бүлөлүк бакыттын даамын татыша 25 жыл түтүн болатышты Хадича энебиз менен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам. Анткени ортолорунда аябай күчтүү бир ашыктык бар эле. Жок, жаңылыштык. Ашыктыктан дагы ашыкчараак бир байланыш бар эле. Мунун башка бир аты бар. Бадуизаман аны тууралап мээримдүүлүк деп айтат. Мээримдүүлүк ашыктыктан да курч жана өткүр деп баа берет ал.
aşıktık aloğlanıp güyü öçkün bir ot sıyaktu. Abirok merimdülük canıp durgan çok sıyaktu. Tez ele öçüp kalbaydı, artınan iz kaldıradı. Paygamber o sallallahu aleyhi sallamdın özünün 15 yaş çoğun, iki yolu turmuşka çıkkan, üç balanın enesi olgun bir cesir ayalga üylönüp, aldağı az gelgensip anın üstüne ayaldağı albastan, Hadicam Hadicam dep üyürülüp turuzun, merimdülük dep atavasak, başka emni dep atasak bulatında. Emesi al uçurda Araplarda göp ayaldı oluq İslamiyatka çeyinili bulgun. Tört ayalga çeyin üylönüge boluğuru boyunca ayat düşkündü erkekler mayramdap süyüngün emes. Teskerisince güyüngün. Antkeni bul ayat alarga uruksat berüüden de görük çektöö bolgun. Başka jaytkanda göp ayaldı uluqtan törtkö tüşürüü bolgun. Hadicenin özde kızmatçısı Maysaradan Paygamberibiz sallallahu aleyhi ve sellemga ekinci ayal alam dese mendin aga uruksat. Özünü jakkan jaş kızlardan nikelep alsın dep aittırıp jönötöt. Bunu ukkan Allah'tın elçisi men hiç kaçan Hadicamdın üstünde ayal albayım dep cevap beret. Alardın übülölük jaşoosunun 15-nji jılından baştap başkaça awaldar baştaldı. Antkeni Paygamberibizdin jürögü, ruhu başka bir awalga dayardanuunun aldında ele. Görgön tüştörü ertesi günü özündöy orundalıp jatkan. Ruhu gündön güngö özgöçö bir awalga tuş kelip jatkan. Mandai jatkanda bulardın baarı vahidin dayardıktarı bolçu. Bul awal 5 jıl murda baştaldı. Akırkı 6 ayda Rasulullah değerlik üyge kelbe koydu. Al jalgızlıkta eñsep kalgan ele. Tağırağı eñsettirilgen. Paygamberibiz sallallahu aleyhi ve sellem Hira üngürüne çıkıp oşol jakta tafakkur, başka jaytkanda oy tolgoolor menen tolgoonup jaŋı bir doğurdun törölüüsünün arapasında bolçu. Hadicası bolsa aga taptakır joltoo bolbodu. Teskerisince koldoo körsöttü. Anın jürögün sıga turgan sözlördü süylöp, iştebeysiňbi? Bizge köňül burbaysıňbı? Dep naalıp joldoşunun başın ansayın oğurtkan jok. Jaşı 55'te anın üstüne koş boylu ekendigine karabay, nur toosuna gün sayın çıkıp güyösüne tamaktaşıp yürüdü al. Paygamberibiz sallallahu aleyhi ve sellemde Hadicasın görgöndö anı kıynalbasın dep üngürdön tüşüp kelip ortodo gezigişe jüzdörü nurga bölünçü. Bir günü üngürdö tafakkır kılıp jatkan kezde Cebrail göründü jana algaçkı vahiy alıp geldi. İkro dep aittı. Paygamberibiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail'di görüünü jana vahiyden ruhani oğurluğunun sebebinen ulam toodan çurkap tüşöördö bara turçu bir kança eşigi bar ele. Jakın dosu Abu Bakırga, awası Abu Talipke, je köptü bilgen Varaka bin Naufalga da ketse bolmok. Бирок ал Хадичасынын алдына чуркады. Үйгө келгенде Хадичене өз эшикти ачты. Хадичене өз ушул жерде да аялдык табиятка терс иш кылды. Башкача айтканда, эмне болду сага? Каякта жүрөсүң? Мен сага ал жакка барба деп айтпадым беле? Бале барбал жакта деген сыяктуу ажалдаган сөздөрдү айткан жок. Атүгүл Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламга бир сөз да айтпады. Анткени ал Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдын жаман иштерди кылбоосуна ишенчү. Жакында кимдир бирөөнүн аялды түшүнүүнүн кереги жок. Аны сүйүү жетиштүү. Эркекте болсо сүйүүнүн кажети жок. Ага аны түшүнгөн бирөө керек болгону деп айтканын окуп калдым. Балким кайсы бир деңгээлде туура айткандыр, ким билсин. Расулуллахтын Хадичасы аны сүйгөндө, түшүнгөндө жубайы болуп берди. Улуу энебиз Аала мырзасынын көңүлүн такыр оорутчу эмес. Ар дайым аны түшүнүп, кубаттап турду. Ошол себептен Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам оор абалга түшкөн кезде биринчи Хадичасына келди. Мына ушул жерде аялдарга айтаарыбыз, эгер күйөөңүз үйдөн качып жатса, башы оор бир маселеге кабылганда дартын бөлүшкөнү сизге эмес, башка жактарга кетип жатса, анда маселе сизде. Албетте, эркектерге да алдыда айтаар сөзүбүз бар, бирок ушул тапта сөзүбүз аялдарга. Өзүңүздү бир Хадича энебиздин ордуна коюп салыштырыңыз. Стресс, депрессияга кабылган күйөөңүз 6 айлап үйгө келбей тоого чыгып кетти. 6 айдан кийин келди, бирок аябай жаман абалда. Эмне дейсиз? 6 айдан бери тиштенип сактап жүргөн заарыңызды чачып саласыз, туурабы? Мен сага айткам, ал жактарга дербиштерип жүрбө дегем. Үйүң турса, айдай аялың мончоктой балдарың турса, ошого карабай таштап кетсең, көрөрүң ушул рас болот. Бул сөздү уккан эркектин сизге болгон сүйүүсү ан сайын ашып кетеби? Ан сайын сизге тартыла баштайбы? Ансызда кыйналып турган адамга бул сөздөрдү айтсаңыз, өлгөнүн үстүнө көмгөн болбойбу? Көзү башка бир насиктиктерди издеп баштабайбы күйөөңүз? Андай кылуу менен сиз күйөөңүздү түшүнүүгө кыпындайда аракет кылып жаткан жериңиз жок. Болгону ичиңизде топ-топ алган ууңузду кусуп жатасыз.
Эгер Хадичаны өздө сиздей кадамга барганда, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бул абалында биринчи анын алдына келбейт болчу. Расулуллах келди да, «Заммилуни, заммилуни, үстүмдү жап, үстүмдү жылуула» деп айтты шашапуша. Хадичаныбыз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын үстүн жылуулады. Мейли материалдык жааттан болсун, мейли руханий жааттан болсун. Башынан сылап көңүлүн тынчтандырган ар дайым ал болду, Хадичасы болду. Аллах элси өзүнө келгенден кийин бул өткөндөрдү айтып берип, напсимдин бир кыйынчылыкка тушуккандыгынан коркуп жатам деген кезде, аны эң жакшы бир көрүнүштө көңүлүн жооткоттурду. Сарсана болбо, о Мухаммед. Аллах сендей пендесинде жамандык кылбайт, анткени сен жетимди карап, жакырды колдоп, жакындарыңа жардам бересиң. Кыйынчылыктарга чыдап, конокторуң сыйлайсың. Жабыркагандарга көмөк көрсөтөсүң. Аллах мындай пендесин жалгыз калтырбайт, деп айтты. Канчалыкта энебизге жараша турган бир колдоо эмеспи бул? Алгачкы вахийден кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга алгачкылардан болуп ыйман келтирүү бактысын Хадича энебиз эч кимге берген жок. Ошол тарыхый убактарда Хадичасы жанында колуна колун берип, колдоп жүрөрү болду. Жылдар бою жанында эч ким жок болгон учурда ар дайым анын жанында болду. Диндин жайыла баштаган учурунда кыйынчылыктар ан сайын көбөйүп, кысымдар арткан мезгилдерде бүт байлыгын ислам үчүн сарптады жана исламдын бул күндөргө келүүсү үчүн абдан маанилүү инвестицияларды жасады. Бүгүнкү күндүн Хадичаларынын куруучусу болду. Ал исламга маанилүү үнөсү менен, бар күчү менен, сарсанасы менен дарттанып, жигердүү мусулман болууну үйрөттү барыбызга. Ислам үчүн күрөшкөндөргө карап, жөн гана машаллах деп коюштан нары көтөрүлүп, акыркы тыйынында динден аябастан өмүрлүк жолдошунун жанында, пайгамбарынын артында, жараткан эгесинин жолунда турду. Туура, кайсы бир энебизден сөз ачылса, эркектер көбүнчө ушул нерсени ойлонобуз. Иншалла, мен да Хадича энебиздей бирөөсүн таап үйлөнөм. Же үйлөнгөн болсок, иншалла, менин да аялым хидаятка келип Хадича энебиздей болуп өзгөрөт. Жок, Хадича аялдарга гана таандык болгон бир аялдык маселе эмес. Бул бир абал маселеси. Ар бир эркек Хадича энебиздей болууга аракет кылуусу шарт. Мусулмандардын дарты менен дарттанган, ким мени мечитке чакырат экен, ким мени баянга чакырат экен, ким мени менен алек болот экен деп кимдир бирөөнүн колунан жетелешин күтпөй, өзү чуркап барып, Аллах жолунда кандайдыр бир кызмат алып, керек болсо башкаларды жетелеп келүүбүз абзел. Ары илим алып, өзүн өнүктүргөн ары башкаларга да жеткирген, ары напсиден, убактысынан, мал мүлкүнөн дин үчүн берген бир киши болчу Хадича энебиз. Биз эркектер неге андан үлгү албашыбыз керек? Ооба, Хадича энебиз илим жаатында да абдан жетилген болчу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын «Мен илимдин шаары болсом, Алида анын эшиги» деп атаган Имам Али тууралуу. Ошол Имам Али Хадича энебиздин колунда жетилди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам вахийдин келүүсүнөн 5 жыл мурун 5 жаштагы Азрети Алини өз каруусуна алышкан эле. Андыктан Хадича энебиздин көз алдында чоңойду Азрети Али. Бейиш менен сүйүнчүлөнгөн 10 сахабанын бири Зубейр бин Аввамдагы Хадича энебиздин колунда тарбияланды. Куранда ат аталган Зайд бин Харис да Хадича энебиздин мектебинин балдарынан. Хадича энебиздин илимин түшүнүү үчүн ушул окуяда таасирдүү. Аллах элчисине вахий келген күндөрүн биринде Жабраил алейхиссалам пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга ушундай деди. О Мухаммад, Аллах Хадичага салам айтып жатат. Жеткиз аны. Ошондо Расулуллах Аллахтын саламын энебизге жеткиргенде Хадича энебиз: «Салам, бул ансыз деле Аллахтын сөзү. Жабраилге да салам айт. Салам жана рахмат анандагы береке сага да болсун» деп жооп берди. Чындыгында Хадича энебиздин бул жоопту берүүсү анын ички ааламында канчалык бийик деңгээлде болгондугун көрсөтөт. Анткени бул жоопту ар ким деле бере бербейт. Бул не деген илим, не деген паам парасат. Хадичасы ар дайым дарман болуп келген адатында эле дагы бир жолу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын дартына дарман болгон болчу. Арине, анын Хадичасы анын жалгыздыгына да дарман эле. Эң кыйын учурларда колдоп кубаттоого, эң муктаж убактарда бир тоо сыяктуу кебелбестен ар дайым анын артында турду. Жалгыз болчу пайгамбарлардын пайгамбары. Мээрим толо көңүлүн сындыргандар болгондо тез эле жабыгып, көздөрү кайгыга толуп калат эле. Аллах аны мээримдүүлүктүн эң саресинде жараткан болчу анткени. Силерге ичиңерден ушундай бир пайгамбар жөнөттүк, ал момундарга аябай мээримдүү. Силердин ичиңерден бирөө бир кыйынчылыкка, бир мүшкүлгө дуушар болууңар ага аябай оор келет. Силердин кечирүүлүгүңөрдү ушунчалык самайт. Кудум бир эненин баласына үйүрүлүп түшкөнү сымал силерге үйүрүлүп турат, деп айтчу касиеттүү Куран.
Дагы башка бир аятта да биз сени ааламдарга рахмат катары, мейримдүүлүк катары жөнөттүк деп айтпады беле? Ооба, ал ааламдарга рахмат катары жөнөтүлгөн болчу. Ушунчалык көөдөнү мээримге толуп турчу дейсиз, адамдардын Аллахтын чакырыктарына жооп бербестен тозоктун жолу менен тозокко бет алуусу аны аябай кейитчү. Адамдар аны укпай, көп жолу кайгыга салышты. Көп жолу акаарат кылышты. Алардын акыретин куткарууга аракет кылгандыгына карабастан, түрдүү-түрдүү түйшүккө салышты. Ал болсо ар акаарат укканында, ар жемеге кабылганда, ар зулумга учураганда дартын Хадичасы менен дабалап жүрдү. Анын деңиз сыяктуу кучагына бой таштап, жашоонун толкундарынан, бороондорунан Хадичасынын мээрими менен өзүн сактап жүрдү. Өзү жалгыз же ата мээримин көрбөй, же эне мээримине тойбой чоңойгон эле пайгамбарыбыз. Кийинчерээк чоң атасынан ажырагандан кийин толугу менен жалгызсырап бой жетти ал. Бирок бүткүл бул жалгыздыктарга дарман кылып, Аллахым Хадиченебизди ушундай бир нурга бөлөгөн болчу, ар тараптан Расулуллахтын дардына дарман болот эле. Пайгамбарлардын төрөсүнүн жүзүн жылмай таар эле Хадича энебиз. Бирок айрылуу убагы келген болчу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи саламдын көздөрүнүн жаштары мончок-мончок төгүлүп жатты. Хадичасы өлүм төшөгүндө жатканда ага дуалар кылып жатты. Бирок Аллахтын хикмати, акылмандуулугу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи саламды өзүнөн башка эч кимге таяндырбады. Кичинелигинде да таяндырбады, чоңойгондо да таяндырбады. Кимге таянар болсо, аны пайгамбарынын жашоосунан алып жатты. Хадичасынын өлүмүнөн 3 күн мурун абасы Абу Талипти да Аллах алды. Кезек эми Хадича энебизге келген эле. Расулуллах оорудан онтоп жаткан Хадичасынын башынын астына колун койду. Көзгө көз келип, сүйүү толо көздөр бири-бирине үнсүз тигилип жатты. Биринин көздөрүнүн ажырашууга чыдай албайм дегендик, экинчисинин көзүнөн көңүл жубатуу сөздөрү окулуп турду. Капаланба, кайра кезигебиз деген сыяктуу жалоорой карап турду Хадичасы. Сен максатыңа жол ал, мага келишиңди күтөмүн деген сыяктуу тиктеп турду жашка толгон көздөр. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өкүнүчтүү үн менен айланасын сыдыра карай, карабайсыңбы? Тээ жылдар мурун сен экөөбүздүн жаңы үйлөнгөн кезибиздеги үйүңдүн сулуулугуна кара. Бир өмүрүңдүн аягындагы ушул чатырга кара. Сага бейпил бир жашоо тартуулай албадым. Сени бактылуу кыла албадым, о Хадичам, деди көзүнүн жашы куюла Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Хадичасы бул жолу жылмая карап, андай дебе, андай дебе. Мен өмүрүмдүн эң бейпил, эң бактылуу учурун сени менен жашап таптым. Сен мага бере турчу байлыктардын эң чоңун тартууладың. Сен мага түөлүктүү бакытты бердиң, деп айтты. Жүрөк чыдай албады бул көз караштарга. Унута албады ошол убактарды, эч унутулбады ошол ажырашуу сахнасы. Каабанын карындашы аталган, бакытка бөлөнгөн ошол кооз үй, колундагы бүткүл байлыгы, бүткүл өмүрү, бүткүл күчү, бүткүл сезими ислам жолуна арналган бир абалда о дүйнө көчүүгө аттанып жатты Хадича энебиз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын эсине түшкөн ошол кооз үйдө чыныгы жолдош, чыныгы сырдаш катары өткөрүшкөн эле өмүрлөрүн. Бир күнү Жабраил Аллах Хадича үчүн бейиште бир меттен бир үй даярдады. Хадича эч кандай санаа тартпастан түүлүккө ал жерде калат, деп айтты. Бул бейиш сүйүнчүсү болчу. Устаттын да айтканы сыяктуу, бейиш арзан эмес эле. Хадича энебиз бул сүйүнчүгө жетүү үчүн мал мүлкүнөн, дүйнөлүк жыргалчылыктарынан кечип оор-оор курмандыктарды берди. Меккенин эң кооз үйүнөн ислам жолунда кечип салганга Аллах бейиштен бир үй убадалайт беле анан. Убадалайт. Эми өзүбүздөн сурап көрөлү. Биз ушундай сүйүнчүлөргө жетүү үчүн эмнелерди бере алдык, эмнелерден кечтик, эмнелерди курбандыкка чалдык? Хадича энебиз Расулуллахтын аркасында бир ордо, бир армия сыяктуу турду. Бир дартташысы мал ага колдоо көрсөттү. Жана анын жалгыз жүрөгүнө дарман боло турчу терең бир сүйүүнү бөлүштү аны менен. Аллах элчисинин көңүлү да ага болгон сүйүүгө толо болчу. Бирок ар бир жакшы нерсенин бир соңу болот бул дүйнөдө. Тагдырдан ажыратылган өмүр мүнөттөрү түгөп, ажырашуунун убагы келген эле. Ботодой сулуу көздөрдүн ээси болгон пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям
gözlerin Hadiçasının gözlerine kadap, termile karap durdu. Birok getme dep aytalbadı. Sebep çakırık barale. Asmandarın eyesi bolgon Allah rahmat paygambarının Hadiçasın asmandarga çakırıp jatkan. Kaygı paygambarının kaygılarına darman bolgon Hadiçasından ayrılusun tarıhtar kaygıcılı kadar jazıp kaltırıştı. Aradan jıldar öttü. Paygambarlar paygambarı Hadiçasın unuta albadı. Anı estegen sayın gözleri jaşıldanıp, anı estegen sayın kusalığınan ıylap turçu. Jerge tört sızık sızdı. Maksat, ayaldardın en jakşıların aytuğu üçün. Birok baykagandar baykaştı. Hadiçasına tuş gelgen sızıktın en uzun bolğunduğun. Baykagandar baykaştı oşol sızıktın janına tüşkün göz jaşı, Rasulullah'tın gözünün sızılıp tüşkündügün. Beyiş Nuru.